Тараптан келген ар бир токмоктон тик туруп, сен ата энеңди аядың. Жүрөгүңдө мээрим толо катылган, бир тууганга эч токтоосуз ачылган. Эх, Баткеним, аман болчу, суранам, дуба кылам, келбейт башка колумдан. Чептен эрдин күчү бек, намысы бек. Чепте туруп сакташып мекениндеп, Баткен жерим түбөлүктүү болсун таалай, коргойбуз, колдойбуз мекениндеп. Үрбөй калды дөбөттөр, басып кирсе бөлөктөр, атылган окко кабылды күнөөсү жок бөбөктөр. Согуштар бүтпөйт, алар дагы согушкан жоокерлердин гана өмүрү бүтөт. Же адамзат согушту, же согуш адамзатты жок кылат. Курал көтөргөн элдер эч качан гүлдөп өнүгүшкө жетишпейт. Кайсы бир жерде, борбордо патриоттор көп, бирок алар мекенди окоптой сезишет. Тозоктой көрүнгөн жердин күлүндө кыргыз жоокери гана тура алат. Адам деген көпүрө турмушуна, адам деген жөлөк да курбусуна. Күч бар кезде биригип бир муштумга, курсак экен көпүрө кыргызыма. Сен өлбөйсүң, артыңда ишиң калса, сен жашайсың тарыхта ишиң калса. Ташты талкан кыла бер сапарыңда, темир кессең мокобос мизиң барда. Жети чет чыгаандар ата журттун, жериңде кан төгүлдү аза журттун. Өлкөбүздүн жүзүнөн өчүрөлү өксүктү, кара тагын капалыктын.